5 күн дүйнө шаңга бөлөнүп турган эле. Силер бул дүйнөдө жок элеңер. Жер бетинде башка адамдар, башка балдар жашачу, жакшы адамдар аз болчу, жамандыктар көбөйгөн эле. Бул жаман нерселерден алыс кармай турган бирөө керек болчу. Ал адамдарга бакыт алып келмек, улуу жараткан убада берген эле. Ал адамдарды жамандыктан куткаруу үчүн элчи жөнөтмөк. Бардыгы аны күтүп, дүйнө эли ошол куттуу элчиге куса болуп жатты. 571-жыл апрель айы. Күндөрдөн жекшемби. Бул күнү дүйнө аябагандай бактылуу эле. Кубанычка балкып турду. Бардык жер өзгөчө нурга бөлөндү. Мынчалык эмне болду? Күтүлүп жаткан нерсе ишке аштыбы? Чыдамсыздык менен күтүлгөн конок дүйнөгө келдиби? Дүйнө сабырсыздык менен жакшы кабар күтүп жаткан учурда өтө кызыктуу окуялар болуп жатты. Отко сыйынуучулардын 1000 жылдык ыйык оттору бир заматта өчтү да калды. Каабадагы айкел буддар, идолдар жерге жыгылды. Сава көлү соолуп, Самава өрөөнү суу астында калды. Ошол түнү Иран өкүмдарына тиешелүү хан сарайдын 14 түрөөчү кулап, жер менен жексен болду. Дагы эмнелер гана болбоду. Мунун баары тең жөн жерден болгон жок. Булардын бардыгы аябагандай маанилүү окуянын кабарчысы эле. Ал түнү бир жылдыз пайда болду. Ал жылдызды көргөн жөөт еврей акылмандары аны акыркы пайгамбардын төрөлүшүнө тиешелүү белги экендигин түшүнүштү. Бир жөөт Медина көчөлөрүндө минтип кыйкырып жатты. Эй жөөттөр, Ахматтын жылдызы жанды, кабардар болгула, ал бүгүн жарык дүйнөгө келди. Муну уккан жөөттөр акыркы пайгамбар өздөрүнөн чыкпагандыгына абдан кайгырышты. Ал Алла Тааланын өзгөчө кулу жана эң улуу пайгамбар болчу. Ошол күнгө чейин бардык пайгамбарлар аны макташчу. Азирети Муса, Азирети Дауд, Азирети Иса анын келе тургандыгын сүйүнчүлөшкөн. Ооба, кылымдар бою чыдамсыздык менен күтүлгөн улуу конок акыры жер бетин нурга бөлөдү.